Buckle up, buckle up. Кече 14 октябрда кыргыз эл артисти ырчы Роза Аманова жетектеп келген Бишкектеги эл аралык медициналык окуу жайда окуган пакистандык студенттердин арасында пикир келишпестик болуп, ортолорунда чырдашуу орун алган. Ошол учурдагы студенттердин пикир келишпестигин чагылдырган видео социалдык тармактарга тараган. Баклан, баклан. Белгилүү болгондой, Пакистандан келген студенттер университеттин жатаканасында жашашат. Эки студент эки кабаттуу керебеттен орун бөлүш албай койгон. Алар керебеттин үстүңкү кабатын талашып, бири-бирине орун бошоткусу келбей, аягы чырчада калып келген. Буга чейин Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы чет өлкөлүк студенттердин ортосунда массалык мушташ орун алганын тастыктаган. Бирок бул массалык мушташ эмес экенин, пакистандык студенттер жолду тороп алганынан улам аталган окуя маалымат каражаттарына тарап кеткенин Суперкежи порталына аталган жогорку окуу жайынын илимий кызматкери Медер Алиев айтып берди. Көчөкү маалымат боюнча Пакистан студенттери биринчи курстун бири-бири менен болгон чыр чатагынын бытовой ссора деп коет, ошондон чыгып кеткен. Анын мааниси эми кровать талашып. Бизде общежитиеде двухъярусный кроваттар. Ошондон чыр чыгып кеткен. Чыр чыкканда студенттер көчөгө чыгып, проезд часть тосуп калган. Ал жалпы маалымат каражаттарына тарап кетти. Биз өзүбүздүн чарабызды көрүп, ички иштер кызматкерлеринен чалып, чырды токтотууга аракет кылдык. Пакистанцтар өздөрү арасында. Биякта биздин мекемеде пакистанцтар отдельно общежитиеде да, индустар отдельно. Биякта эч кандай эл аралык чыр деле болгон жок. Ал эми Октябрь райондук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы аталган окуя боюнча 30 студент кармалганын, учурда тиешелүү экспертизалар дайындалып, тергөө иштери жүрүп жатканын билдирди. Анткени окуя орун алып жатканда окуу жайга тиешелүү буюмдар сынып талкаланган. 14 октября 2019 года в 15:40 часов со службы 102 ГУВД города Бишкек в дежурную часть УВД Октябрьского района поступило сообщение о том, что на пересечении улиц Виноградная и Сакеева драка между иностранными студентами. По данному факту незамедлительно на место происшествия выехали сотрудники УВД Октябрьского района, где по приезду было установлено, что произошла ссора между гражданами Республики Пакистан. Произошла ссора, связанная со студентами, после чего 4-е городское отделение, 4-й отдел городской милиции УВД Октябрьского района города Бишкек были доставлены более 30 студентов для выяснения всех обстоятельств дела. По данному факту в УВД Октябрьского района с письменным заявлением обратилась представитель Международного медицинского университета с просьбой принять меры в отношении неизвестных лиц, которые во время инцидента повредили имущество учебного заведения. Данный факт был зарегистрирован в едином реестре преступлений и проступков УВД Октябрьского района и начато досудебное производство по статье 266 «Хулиганство Уголовного кодекса Кыргызской Республики». По данному факту задержаны и водворены в изолятор временного содержания ГУВД города Бишкек граждане Республики Пакистан 2000 года рождения. Это КМ 2000 года рождения и ММ также 2000 года рождения. В настоящее время проводится расследование в рамках досудебного производства, по результатам которого мы сообщим дополнительно. Эскерте кетсек, Билим берүү министрлигинин маалыматына караганда өлкө боюнча 63 жогорку окуу жайы бар. Алардын 31 мамлекеттик, калганы жеке менчик окуу жайы болуп эсептелинет. Булардын ичинен медициналык билим берген окуу жайларынын саны 10 ашат. Ал эми белгилүү дастанчы Роза Аманова жетектеген эл аралык медициналык окуу жайында учурда 2000 ашуун студент билим алууда. Аталган окуу жайында окугандардын көпчүлүгү чет мамлекеттен келген студенттер болуп, алардын басымдуу бөлүгүн Пакистан, Индия өлкөлөрүнөн келген студенттер түзөт. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.